Тартабы же сүрөттөрбү? Саламатсыздарбы? ВИЧ боюнча анализ тапшырайын дегенбиз. Сизге документ керекпи, справка керекпи? Документ болсо жакшы болот. Анда паспорт менен өтөсүз. Эгер документиңиз жок болсо, без паспорта, анонимно деп коет, оозеки маалымат эле беребиз. Паспорт бериңиз. Карточка аркылуу төлөсө болот да? Карточка аркылуу болот. Экинчи кабинет, анан төртүнчү кабинетке барып калып бересиз. Сизге ушул өзүбүздүн анализ тапшырайын дегенбиз. Бул деген өзүнүн табагын. Анализ алган учурuna келдик. Азыр өзүбүздөр күбө болгондой эле, биздин колдор дайым спирт менен сүртүлүп, даярдалып баштайт. Ачык же ток болгону ушул анализге таасир береби же? Баягы аябай катуу ток болуп берсе, майлуу тамактар жепчи, ошого таасир берет. Легкий застройка. Ошентип, сиздин бөлмөккө жетпеген убактыңыздан кийин сиз үйүңүзгө жөнөй берсеңиз болот. Ал эми сизге бул тесттин жыйынтыгын бир күндөн кийин угузушат. Все, натыйжасы бул жерде табылган жок деп турат, таза, отрицательный, эч нерсе жок. Адамдын иммундук вирустук тансыздыгы боюнча жыйынтыктан алдык. Бул жыйынтыкты биз сиздер менен күн мурун тапшырганбыз.